Эргеш Мейманов атындагы орто мектеби кыргыз адабияты 5-класс. Кыргыз эл жомогу акыл карачач. Балдар, бүгүнкү сабагыбыздан жомоктун маани мазмуну жөнүндө түшүнүп аласыңар. Жомоктон алган таасирлерден улам өздөрүңөрдү жакшы жакка тарбиялоого үйрөнөсүңөр. Улууну урматтоого, кичүүнү сыйлоого, адептүүлүккө, аралыктан окуу менен бири-бириңерди уга билүүгө, сыйлоого тарбияланасыңар. Кыргыз эл жомогу акыл карачач. Илгерки заманда Карахан деген хан болуптур. Бир күнү хан өзүнө караштуу элдердин ичинен акылдуу аял тандап, ар кимдин акылын сынамакка суроолорду берет. Кезек Карачач деген кыздын атасына жетип, аны ордосуна чакырат. Карачач атасын жиберип жатып: «Ата, хан оңой суроо берсе, жооп бериңиз. Эгер кыйын суроо бере турган болсо, 3 күнгө чейин уруксат бериңиз деп кайра үйгө келерсиз». Чал хан ордосуна барат. Хан аны чакыртып алып: «Менин мурда 9 аялым бар эле, бирок бир да балалуу болгон жокмун. Эми айтарым, Карачач кызыңды мага аялдыкка бергениң. Мен эрке токол кылып алайын. Жокчулук менен өмүр өткөргөн адам экенсиң, сени өмүрүң өткөнчө байлыкка тундурам» дейт. Атасы кайгырып үйүнө келсе, кызы акылмандык менен жооп берип ханга узатат. «Сиз калыңга мал сураңыз, ошондо гана кызымды беремин деңиз. Ал калың жайы мындай: 1. Кийиктин 10 улагын, 20 түлкү, 30 карышкыр, 40 арстан, 50 ат, 60 шидер, 70 аркан, 80 каны жок кургаган жүрөк бериңиз деп айтыңыз. Ушуну берсеңиз, кызымды берем деңиз». Хан өзүнүн базирлерин, карыя кеңешчилерин, билимди көсөмдөрүн жыйнап алып, алиги чалдын айткандарын кандай кылабыз деп акылдашат. Отургандардын арасынан бир карыя: «Түлкү карышкырды кармоо оңой, арстанды кармоо кыйын. Муну акыл карачач өзү билет. Аны алдырып келели» дейт. «Жырткыч айбандардын сага жана ата-энеңе эмне кереги бар? Андан көрө алтын күмүш алып ата-энеңе берсең, ичип жеп жыргап жата бербейби? Аталар, агалар, мен жырткыч айбандарды сураган эмес элем. Калың үчүн 10 улак берсин дегеним. Менин жашым 10-до, улактай ойногон кыз кезим. 20 түлкү берсин дегеним. Киши 20-га чыкканда түлкүдөй булактабайбы? 30 карышкыр дегеним. Адам 30-га чыкканда карышкырдай жулунбайбы? 40 арстан дегеним. 40-ка чыкканда адам арстандай күчкө келбейби? 50 ат дегеним. 50-дө адам ат болбойбу? 60 шидер дегеним. 60-тагы адамдын бутуна чидер түшүп, өзүнчө басып кете албайт дегеним. 70 аркан берсин дегеним. Адам 70-ке чыкканда аркандалбайбы? 80 каны жок жүрөк дегеним. 80-ге чыкканда адам каны жок жүрөктөй кургабайбы? Кайгысы жок картаң молдо нике кыйдырсын дегеним. Картаң адамдардын ичинен кайгы капасы жок бир да адам жок. Ошондо отургандардын ичинен бир аксакал адам: «Балам Карачач, кызым, бактың ачылсын, жолуң болсун» деп хандын уруксаты жок эле кызга бата берип жиберет. Хан айласыздан аксакалдардын сөздөрүн кубаттап, көпчүлүктөн чыга албай, бир жагынан кызга ыраазы болуп уруксат берүүгө макулдугун берген экен. Ошондон кийин кыздын атына кошумча Акыл Карачач деп акылдуулугун айтылып, эл оозунда алиги сөз болуп жүрөт. Балдар, эми силер суроолорго жооп бересиңер. Акыл Карачач дегенди кандай түшүнөсүңөр? Хан эмне үчүн акылдуу аял издеди? Карачачтын акылдуулугун кантип байкадыңар? Үйгө тапшырма. Карачач деген сөзгө синкпейин түзөсүңөр. Ата-энеңердин жардамы менен төмөнкү сөздөрдүн маанисин чечмелегиле. Ордо, дар, желдет, вазир, токол.